Саламатсыздарбы? Менин атым Асир Абдулласовна. Бүгүн 6 июль 2020 жыл сиздерге азыр эженин аябай сонун результаттары бар. Кайсы эмеден биздин бальзамданбы, кайсы продукттардын жакшы результат болуп атканын азыр Райле эжеге сөз берем. Райле эже, анда эмесе сөз сизде. Саламатсыздарбы? Global Trend'in ночной зубной пастасы и дневной зубной пастасы мен ушуларды пайдаланып аябай чоң результат алдым. Мисалы үчүн мына зубной пастада 189 чөп дарылар бар. Бул тишти агартат, кариести кетирет, андан тышкары тиштеги жана пародонтоз канай бергендер, мүлктөрү булжырап аткандар, тиш сасып аткандар ооз, анан тиш ооруп аткандарга аябай сонун продукция. Ошону коюп атып эле тиш оору басылат, мына кан токтойт, тиштер агарат, кариесин сактайт. Андан тышкары баш ооруга шылап койсоң момент басат. Андан тышкары азыркы убакта жаш балдар жемештер көп го, жууп жеп, ичип өтөт, кусат. Мына ошого аябай жакшы. Менин неберем ооруп калып, ошо кусуп чычып калды эле. Баягы дарыларды берип атат кызым, болбойт. Мен ушудан эле бир оз жалатып койдум, оозуна салып эле шылап. Ошо уктады, ошол боюнча куспай да, чычпай да туруп эле ойноп кетти. Бул ушундай сонун продукция. Андан тышкары бул циститке аябай жакшы. Менин бутум сууга түшүп кете берди, менен циститим кармап калды. Анан эмне кылышты билбей эле ушуну эле шыбап салдым эле, жарым сааттан кийин эле сеңгөр меңгөр жок болду. Анан бир таанышым бар эле, ал болсо аябай зуд болот экен да, теги эле эчтеке баспай. Анан мен мунаны пайдаландым деп берип койдум эле. Ошону бир апта койду, бир сонун жакты, кычышкандары тим эле басылып. Ошентип бир аптада сасыганы да токтоп, кычышканы да токтоп калды да. Сонун результат алды. Ошондон кийин мен бул паста менен аябай жакшы иштеймин. Бир күнү маршруткада келесем, бирөө тим эле жөтөлүп атат, берип койдум. Ошо оозуңда шимип кете бер деп. 1 саат жүргүчөйүн жөтөлгөн жок. Анан түшүп баратканда неме номерим сурап калды. Кийин ошол 2 сааттан кийин мага звонить этти, 6 пастаны алып келип бериңиз деп. Алып барып 6 пастаны подругаларына маалымат бердим, бардыгы алды. Результаттары сонун. Ушул жанагындай дем ала албай жөтөлөт го, бронхит, астма, ошо бууп атканда дагы ушуларды жедирип койсо аябай жакшы. Менин жолдошум ошондой эле да, көп басанан адышкы болуп, дары деп сурап калат. Ошондо же суу менен же өзүн эле жалатып койсоң, бир аздан кийин эле эс алып отуруп калат да. Бул сонун продукция. Чоң продукцияңыз шу. Грипп болуп атканда сөзсүз гриппти мына мурунга шылап койгон болсо, гриппти жайып жиберет. Анан ашказанда тамак сиңбей, жанагы тепе зарна болуп, ушуну кичине жеп коюш керек да, тамакты сразу сиңдирет. Жана эмеден кийин арак ичкенден аябай эме болот го, эртеси. Ошого дагы аябай жакшы. Ошого 1 стакан сууга кошуп туруп ичирип койсо, резкий ошонсу тарап кетет. Запойдон чалбадым, Запойдон чалбагандарга аябай сонун. Чоң рахмат эже. Сиздин эмеңиз баарына жардам берет. Кудай буйрса, чоң рахмат.